Өмүргө кимдер келбеген, өмүрдөн кимдер өтпөгөн? Жазмыштан ажал ушул экен, жакшысын эрте көксөгөн. Кайгыга салып кыргызды, кайберен качты бөксөдөн. Өлкөмдө кыргыз калган жок өкүнүп жашын төкпөгөн. Балдарсың Элмир өстүргөн, баарыңа тилейм кайратты, баатыр болгула чөкпөгөн. Көрөңгөлүң алпустат, көркөмдүң ырын уккандар көңүлүң өсүп көктөгөн. Элине деп арнаган эмгеги калды көптөгөн. Ала тоонун башында, ак калпак элдин кашында, устатым ак жылдыз бол дей өчпөгөн. Устатым улуң Элмирбек, улуу көл элем элмилдеп, мансапкорлорго барган жок мага сыйлык бергин деп. Же мактанып басып жүргөн жок маанилүү акын менмин деп. Эл акының Элмирбек, эл менен кошоң элмин деп, 2 миллион чет жерде эл жөнүндө кайгырчу. Жегинен керткен сатылып, жер жөнүндө кайгырчу. Касылып жаткан четинен кен жөнүндө кайгырчу. Сапаттуу кыргыз болсо деп салт жөнүндө ойлончу. Нарк жоготпосун кыргыз деп нарк жөнүндө ойлончу. Баалаган дүйнөң элдери барк жөнүндө ойлончу. Эл ырчысың Элмирбек, баарыбыз жоктоп турабыз. Ак таңдайдан айрылдык, армандуу дүйнө ушул экен, айласын кандай кылабыз? Кошойдой болот дечелек, кошойдун орду бош калды. Бакайдай болот дечелек, бакайдын орду бош калды. Тууганбай акын таптаган, тулпар эле намыс сактаган. Шаа устаттын бир эле шакирттерин да баптаган. Айтор, эртелеп кеттиң арадан, акындардын кеткени агайын элгең армандыр. Эртелеп келип алдың деп эстекем тосуп алгандыр. Аябай эрте келдиң деп ашыкем тосуп алгандыр. Устатымдын бийиги тетигиң аска төрлөрдөй, тереңдигиң устаттын океан, деңиз, көлдөрдөй. Калыстыгы жок бул дүйнө капыстан алып кетти да, карадан акты бөлгөндөй. Томсоруп калды кыргызың, устатым Токтогул кайраң өлгөндөй.